Урматтуу Байкоочу кеңештин өкүлдөрү, төрагасы, урматтуу депутаттар! Мирлан Исакбекович, мен көңүлүңөрдү буруп айтайын дедим эле. Мынау мурунку Илим Карыпбеков кетип атканда, ушу корпорациянын эли чогулуп алып туруп, тай союп, түлөө берип кетирген дейт. Ошондо силерге кандай жылык тийген, ошону айтып берсеңиз. Бул такыр чындыкка эч кандай, чындык менен эч кандай жакындыгы жок. Бул жөн эле бир ушак айың сөздөр да. Бизге эч ким тай союп, эч ким түлөө өткөрүп же болбосо коллективдин ичинде да андай болгон жок. Менин оюмча, бул баягы бытовой уровеньдеги гана жөн эле баягы сөз айымдар да булар. Ал сиз чакырган жок, ал жерде Учаны тиги төрагага тарткан, элдерин чогулткан, менин кассетадан тартылган сүрөттөр турат. Шоопурдун баары чогулган ошол жергечи. Сиз эмнеге чакырмак эле, туура эмес жүрсөңүз? Эмне унчукпай калдыңыз?